Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер, кутмандуу күнүңүздөр менен! Амансыздарбы, сак саламатсыздарбы? Бүгүн биз сиздерге сатыла турган бир коро койду көрсөтүп беребиз. Урматтуу туугандар, кой издеп аткандар болсо, эң чоң козусу 1 ай. Мына ушул кызыл өңдүү, мына светлый койлор сатылат. 19 баш кой, 17 баш козу, туугандар. Ушул койлор сатылат экен. Ичиндегилер сатылбайт, мына сырттагылар сатылат. Ичинде бир кочкор жүрөт, ал да сатылбайт. Эми сүйлөшсөңүздөр, сатышы мүмкүн. Көрсөтө турган бүгүнкү негизги планда мына ушул койлор, туугандар. Жаш козулары менен кочкор кышта коюлган экен, жайга келип тууптур. 19 баш кой, 17 баш козусу менен, туугандар. Эркек ургаачы аралаш. Мына бир кочкор бар, мына талаада бул жактар менен жүрөт экен. Ал эми өзүңүздөр аны өзүнчө сүйлөшүп аласыздар. Бүгүн биз сиздерге мына ушул козулуу койлорду көрсөтүп беребиз. Булардын дареги Чүй облусу, Панфилов району, Кайыңда шаарын билесиздер. Мына ушул Кайыңда шаарында турат. Мына көрдүңүздөр, мындай козулар менен жаш козулар. Мына койлор азыр күн батып, бир аз темный көрүнүшү мүмкүн. Но койлордун көбү сары өңдүү койлор. Жаштарын айта берейин. 4 башы 2 тиш, былтыркы токтулар. Анан 2, 3, 4 тиш бар экен. Анан 6 тиш, 8 тиштер да бар экен. Анан төгөрөктөр да бар экен, туугандар. Ну жашыраак койлор, бирдекини тууган койлор басымдуу бөлүгү ошолор экен. Мына былтыркы токтулар мына олар мына. Ошолор тууган эмес. Алардан бирөөсү тууган. Кыскасы, келип ушул жерде козулар менен жүрөт, көрөсүздөр. Негизи козу в комплектке кирет, комплект. Ошондо 19 башты, мындай чоң башты эсептегенде 50 000 сомдон сатыкка койду. Өтө жакшы баа. Мисалы, козулары деле эртең уже күздө сүттөн бөлсөңүздөр, буюрса жарымы же 40%, кээ бирлери 60%, мындайча айтканда 40-50%ын актап бериши мүмкүн козулары. Козулар менен баары сиздерге арзаныраак түшөт. Ошондуктан кулактуу кочкоруңуздар болсо, мына көрүңүздөр. Арасында мындай жакшы койлор бар. Мисалы, арык болгону менен тетиги чекеде кеткен койлорду көрдүңүздөр, э? Мына. Мына козулар. Эң чоңу 1 айлык экен козулардын. Мына мен сиздерге аралатып көрсөтөйүн. Койлордун көпчүлүгүнүн бою узун, кулактуу, өңдүү, мына. Мындай койлор. Мына ушул фермерден келип алсаңыздар болот. Негизи койлордун баарын сатыкка коюптур. Тет жактагыларын да келгенде көрүп, кошуп сатып алсаңыздар болот. Эгер сиздерге жакса. Кош. Усаптыр, э? Кыскасы, 19 башты 50 000 сомдон деп сурап атат. Козулары комплектке кирет. Келип көрүп, ушул жерден соодалашып ала бересиздер. Кайыңда да турат. Бул Кара Балтанын күн батыш тарабы болот. Кара Балтадан бери бир 20 мүнөттө келесиздер мына ушу короого. Панфилов району, Кайыңда шаарынын бүт барыңыздар билесиздер. Негизи кочкору барларга, кулактуу кочкору барларга мынау сары койлордун чистоталары, өңдөрү жакшы экен. Ушул жагынан иштесеңиздер болот экен, туугандар. Сиздерге жаккан болсо, байланышып көрө бериңиздер. Мына козулар барган сайын өңдөрү ачылып, чоңойгон сайын көзгө көрүнө баштайт. Кыш, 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 кыш. Машалла.